Жалалбат шаардык пробация бөлүмүндө пробациянын кардарларын кайра социалдаштыруу, кылмыштуулуктун алдын алуу максатында анын кардарларына түшүндүрүү жана диний багытта туура жол көрсөтүү иш-чарасы болуп өттү. Калада бүгүнкү күндө пробация кызматында 60 адам каттоодо турса, 10 укук бузуучулар болуп эсептелет. Пробациянын негизги милдеттери болуп, биздин каттоодо турган кардарлардын жүрүм-турумун түзөө жана алар кардарлар тарабынан кайрадан кылмыш жасоосунун алдын алуу бул пробациянын негизги милдеттерине кирет. Ошол себептүү мына бүгүнкү иш-чараны өткөрүп жатабыз. Жыйынтыгы Жалалабад органында бүгүнкү күндө Жалалабад шаары боюнча пробация органында 60 кардар каттоодо турса, мына 2020 жана 2021 жыл ичинде жана ушу бүгүнкү күнгө чейин бир гана кардар кайрадан кылмышка барган да. Укук бузуучулар жоопкерчиликке тартылат. Андыктан алар коомдун пайдасы үчүн аткарылуучу иштерге жумшалат. Жалалбат шаарында көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарбасындагы жумуштарга тартылгандары да бар. 40 саатка жөнөшөт, 30 саатка, 20 саатка ар түрдө ошо 4 сааттан калаган абетке дер иштейт. Каласа абеттен иштейт. Ошо 4 сааттан график түзүп, ошо 40 саатты мөнөттүкчө контролго алышат жумушту аткартабыз. Биз жумушчулардын арасында иштешет. Анан пробация органы калган күнү барып текшерип турушат. Юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаменти болгондуктан соттолгон жарандарга акысыз ар тараптуу кеңештер адистер тарабынан берилип келет. Бизге пробация органдары тарабынан жөнөтүлгөн быйылкы ошо 3 айдын ичинде бир 40 адам кайрылды. Алар негизинен паспорт алуу боюнча, чет эл жакка чыгып кетүү боюнча кандай жолдору бар, бул эме суроо бүткөндөн кийин биз толук кандуу бизден жоопторду алып кетип жатылар. Ал эми общий айтканым, общий жалпысын айтсам, ошол 1-чи кварталдын жыйынтыгы менен 1200 ашык адам кайрылды биздин центрлерге. Ошо акысыз өлкө кечпи алуу боюнча. Маалымат катары айта келсек, жеңил кылмыш жасап соттолгондор жаза мөөнөтүн абактан эмес, үй шартында өтөй алышат. Алар кылмышкер деп эмес, жумшак түрдө пробация кардары деп аталат. Пробация органы өз ишин 2019 жылы баштаган. Негизги максат түрмөдө отургандардын санын азайтуу болуп саналат. Бактыгүл Тишебаева, Байман Тургуналиев, Жалалбат шаары.